Масқараға аралаш болғынды еле, қайығының артынан қайырлық келер керемет күн бар. Қайдасын долбору қайрадан сіздерменен. Саламатсыздар бұл. Бүгін біз қайдасын көрсетісінен адамдардың түрді тағдырын баяндап, ардайым құчақ жайған жолғышу менен жана қуаныштан аққан көз жаштарына көй олып келген телевизияның отличнеге Нұркамал Асқанова туралы атайын даярдалған сюжет менен ачуыны тура көрдік. Қайрылған жарандардың ішен ішін жарата алған долборының авторы эфирге 220 көрсетуіні даярдап, қайрылған жарандардың ішен ішін жаратып келатқанына бұл 14 жылдың жүзі болды. Бұл аралықта 6000-ден ашық жарандар қайрылышып, алардың дерлік жарымына жақыны ишеничтүү жардам алышты. Эки жактарга чет өлкөлөргө чыгып аткан мигранттарыбыздын укуктук сабаты дагы аз болгондуктан ушундай кыйынчылыктарга кабылып, үй бүлөсү менен жакындары менен байланыша албагандардын саны аябай көп болгон экен. Анан биз аны Шок факт программасы аркылуу, эфир аркылуу жарыя кылчубуз, бирок алардын андан аркы тагдыры кандай болуп аткандыгы тууралуу белгисиз бойдон калат эле да. Ошондо биз редакцияда чогуу иштегендер көп сөз кылат элек да. Россиядагыдай бизде дагы дайынсыз жоголгон адамдарды издеп иликтей турган, алардын тагдырына маани бере турган бир көрсөтүү керек экен, ушундай көрсөтүү ачышыбыз керек деп көпкө чейин сөз кылчубуз. Ошол программаны ачуу милдети кийин менин мойнума жүктөлдү Шок факт программасынын аркасы менен. Ошентип 2007 жылдын апрель айында бул программанын биринчи саны эфирге чыккан. 1990 жылдардан тарта алгачкы миграциянын агымына кабылгандардын көбү изделгендердин тизмесине кирип, укуктук жактан сабаты аз, документин жоготуп, орган кызматкерлерине алдырып, кайра кайтара албай калгандар, кырсыкка кабылгандар же кылмышка кириптер болгондор, мекендин босогосун аттай албай кыйынчылыкта калгандар көп болду. Алгач Раматылык Мухтар Өмүракунов негиздеген кыргызстандыктардын замандаш ассоциациясы жардам көрсөтүп жүрдү. Кийинчерээк эл аралык деңгээлдеги Кызыл Ай коомдорунун Кыргызстандагы өкүлчүлүгү колун сунду. Зарыл учурларда Тышкы иштер министрлиги, чет өлкөлөрдөгү консулдук кызматтар, Ички иштер министрлиги менен тыгыз байланышта иш алып барышты. Бул көрсөтүү башка бардык көрсөтүүлөрдөн айырмасы сага келип бүт жан дүйнөсүн төгүп ичиндеги арыз мөңүн айтып берип аткан адамдын жан дүйнөсүн терең түшүнө билүү кажет. Эгерде анын жан дүйнөсүн эмне каалоосу бар экенин терең түшүнбөсө, анда ал издеп жаткан ага кандай жакындыгы бар экенин дагы түшүнүү аябай кыйын. Ошондуктан мага улам алынган, улам топтолгон тажрыйбалардан улам ошол мага келип кайрылып аткан адамдар менен бир эле жолу сүйлөшкөндө мен аларды бир канча жолу көргөндөй же болбосо таанышымдай сүйлөшүп, алардын ичиндеги каалоосун сууруп чыкканга аракет жасадым. Бул мага көп баягы ошо издөө аракеттеринде жардамын тийгизди. Нуркамал Асканова мезгилинде изденип иш кылган мыкты чеберлер Тамара Жаманбаева, Айсулу Хамзамулина, Айнура Алдашева, Байма Сутенова сыяктуу устаттарынын көз алдында болуп, алардын баскан жолу жана кеп кеңештеринен чыйыралып, бышып, чоң сабак алганын билдирет. Бирде ыйлап, бирде сооронуп жүрүп, кайгысы кубанычка айланган каармандар, алардын жакындары мени унутпай тургандыгын жакшы түшүнөм. Эгер кайсы бир деңгээлде ийгилик жараткан болсом, мени андай жолго ошол адамдардын чын ниетинен чыккан бата тилеги жеткирди деп билем. Жана так ошол бата тилектер түрдүү тоскоолдуктардан сактап келет дейт. Долбоордун негизги максаты үй бүлө биримдигин сактоо. Жарандарыбызды боорукердикке, ынтымакка жана ыйманга үндөө. Бул негизги максат. Биз бул багытта аябай көп көрсөтүүлөр ошол көрсөтүүнүн ичинде биз абдан көп түшүндүрүү иштерин дагы жүргүздүк. Адамдардын бири биринен айрылуусуна эмне себептер бар экенин, бири бирин түшүнүүгө, бирин бирин баалоого жолдор табылат экенин түшүндүрүп алдык. Бул менин оюмча бул үй бүлө дагы мамлекеттин ичиндеги кичинекей мамлекет да. Ошондуктан өлкөдө ушу кичинекей мамлекет бекем болсо, анда чоң мамлекетти курууга дагы бул чоң жардамын тийгизет деген түшүнүк да. Ошондуктан ар бир үй бүлөнүн бекем болуп, бири бири менен бөлүнүп, издеп ушундай кыйынчылыктарга туш болгон учурлар жакынкы аралыктарда аркада калып, бир гана ушул көрсөтүүнү бир лирикалык жакка бурулса деген үмүттөр менде аябай көп жашады. Эми ошол үмүттөргө жетсек деп турам.
1994 жылдан тартып, КТРК-да эмгек жолун баштап, бир нече долбоорлордун редакторлук кызматын аркалап келген Нуркамал Асканова кесиптешибизди, жалпы жамаатыбыз менен жаңы жумуш орду менен куттуктайбыз. Сизди өз ишин мыкты билген, дасыккан журналист эле эмес, адамдык сапаты бийик, эмгекчил инсан катары тааныйбыз. Жана кайдасын көрсөтүүсүнө кошкон салымыз, ат көтөргүс, нар көтөргүс эмгекке бай экенин билебиз. Ошондой эле сизге албан-албан ийгиликтерди каалайбыз. Алысты жакындатып, илгери үмүт, изги тилекти максат кылган кайдасын көрсөтүүсү назарыңыздарда саламатсыздарбы? Бүгүнкү көрсөтүүбүздүн чыгарылышында сиздер менен жолугуп отурганыма абдан кубанычтамын. Аты-жөнүм Таттыбай Назаркулова. Жанга жай бербеген сагыныч менен кусалык кабаткан ар бир замандашыбыздын издеген адамы табылып калса, мезгил карыса дагы мээнетибиз сакталып, ошол адамдын колунан бекем кыса кармасаң, үнүн уксаң, ал кубаныч менен башкалар бөлүшүп турса, кандай жакшы. Көрсөтүүбүздүн ар бир көрүүчүсүнүн издеген адамдарын, атасын, апасын, классташтарын, замандаштарын, ошондой эле жубайын, сүйүктүүсүн таап берүүгө бүткүл күч аракетибизди жумшап келебиз. Сиздер биздин ар бир чыгарылышыбызды КТРК Чекит Кежи сайтынан жана YouTube каналдарынан көрө аласыздар. Ошондой эле жакындарын издеген жарандарыбыз үчүн биздин дарегибиз Жаш Гвардия 59 бульвары. Андан тышкары Facebook тармагындагы кайдасын көрсөтүүсүнүн өздүк баракчасына билдирүүңүздөрдү калтырсаңыздар болот. Эми студиябыздагы конокторго кезекти берели. Саламатсызбы? Мен Төрөбеков Токтосун Кулатбекович. Кайдасын программасына Жалал-Абад облусунан, Аксу районунан, Кербен шаарынан келдим. Келгенимин себеби 1980 жылдары биз Россияда Челябинск шаарында бирге окуган курсташ балдар бар эле. Ошол жигиттерди тапсам деген ойдо келдим. Алар Нарын облусунан, Ысык-Көлдөн, Таластан, Карабалта шаарынан. Ал жакта бир окуган балдардын баары, ал жакта кыргыз аттары айтылбай, баары орусча болуп калган. Нарындан Алик Сашка деген бала, Мингуш шаарынан. Таластан Коля Казакбай деген жигит, Таластан. Карабалтадан Алмаз, Ысык-Көлдөн Тимур Жаманкулов деген жигит. Ушу балдарга жолуксам деген оюм бар да. Челябинскийде бирде жатаканада чогуу жашагансыздар да. Челябинскийде бирге жашап, выходной күндөрү Тургаяк деген домодук бар. Ал жерде дем алчубуз. Башка убакта тигил спортзалда заниматься этчүбүз. 80-жы жыл, 81-чи жыл аябай баягы союзмал эле да, аябай сонун убак эле. Аршитада 8-нчи этажда турчубуз. Кыздар бар эле, кыздар дем азыр таппай калды, кайсыңыз кайда калды. Ошол. Ортодо бири бириңерди табышпай калгандарынын эмне себеби бар деп ойлойсуз? Мен баягы турмуш тагдыры ушундай экен. Окуудан кийин ар ким ар жакта иштеди, ар жакта служба өткөрдүк. Ошондон бери көп убакыт өтүп кетти. Үйлөндүк, үй бүлөлүү болгондон кийин балдарды өстүрдүк. Эч кандай жолугууга мүмкүнчүлүк болбоду да. Эми арадан 40 жыл өткөндө эстеп, атайын ушул кайдасың программасына келип ошол окуу жайды жана жатакананын аталышын дагы атап өтсөңүз. Окуу жай Челябинский индустриальный педагогический техникум, общежитие улица Якутская номер 2, женский общежитие бутеки. Башка көчөдө болчу, ал атта калбады. Көп нерсе эстен чыгып кетти андан бери 40 жыл убакыт өттү. Урматтуу курсташтар, мына мени көрүп атсаңар, мен баягы Токтосун, ал жакта Толи келем. Убакыт өттү, карылык келди. Мына азыр эми издеп келдим мен силерди. Ушул кайрылуудан бири бириңерге айтып, кабарлашып, мүмкүнчүлүк болсо келип, жолугушсак, мына ушул кайдасың программасына атайын силерге издеп келдим мен.
Зухра апа 69 жашта. Кыздын кызматын, уулдун урматын көрүп жаткан кез. Ошентсе да узак жылдар мурда кабары үзүлгөн эжесин бир көрүүгө куштар. Эжеси Жанузакова Мария өзүнөн 3 жашча уулуу боло турган. Апасы жийде согуш аяктаган жылдары ысык атадагы Сынташ деген айылга турмушка чыгып, эжеси Мария төрөлгөн экен. Кийин ал жактан турмушу бузулуп, Жайыл районундагы Кайырма айылына келет. Мария атасынын колунда калат. Бул эжекем экөөбүз эмнени гана өткөргөн жокпуз бала чакта. Бирге экөөбүз башты мени ээчитип эле жүрт аяка деп эле тоого барып секирип тиги биздин талдыбулак эме тоолор бар болчу да. Ошол жака барып тоого чыкчубуз, аяктан барып эмелерден барып туруп тоодон ары бери секирип ойноп эжекем экөөбүз школго бир барып бир келип ошентип аябай балалык кесекти жакшы эле өткөрдүк эжекем экөөбүз. Эжекем өзү аябай боорукер болчу, мага аябай карамдуу болчу. Эжекем экөөбүз көп калдык үйдө. Ырас эжекем, Мария эжекем, мен 3 кыз болуп. 3 кыз, 2 эркек, 5 экенбиз. Мына аны жаңылып атам. Ошо Мария эжекем менен, Ырас эжекем менен көп жүрүп, көп ары бери сөздөрдү айтып ошентип жүрчүбүз. Анан кийин күйөөгө чыккандан кийин эле ушинтип эле бөлүнүп калдык. Ошентип Мария чоңоюп, Бөксө жол айылына турмушка чыгып, Эльмира, Индира аттуу кыздарга эне болот. 70-нчи жылдары турмушу бузулуп, Эльмираны чоң энеси алып калат да, Индираны алып, ал кездеги Фрунзе шаарына келет. Эжемдин Индира деген кызы 65-64 жылкы ошо кызы жок. Ошону эшитип кеткенде бул эменчи жылдары иштейм анан минтем деп же Казакстанга кеткенин билбейбиз, же эметкенин кеткенин билбейбиз. Бир убакта кабар келди Сүрүктүүдө жанагы лампа чыгарган жерде иштеп атам деп. Анан кийин лампа чыгарган жерде иштеп атам деп андан биз кат жаздык. Кат жазып анан айттык, ай кандайсың десек, мен аяктан дагы эметип атам, азыр эми мен Россияга жакшы акча табат экен, мен Россияга кетем деп Россияга кетти. Андан бери арадан 50 жыл өтүп атат. Зухра апанын издештирип сураштырбаган жери калган жок. Эжеси Жанузакова Мария учурда 72 жашка келип калган болсо, анын кызы Индира болжол менен 52-53 жаштарда. Балким анын дарегин майлуу сууда бирге иштеген кесиптештери билет чыгар дейт үмүт үзүлбөгөн Зухра апа. Кыргыздар уул баланы урматташат эмеспи? Андыктан Зухра апа өзүнөн 15 мүнөт эрте келген эркек түгөйүн агасындай көрчү. Мезгилдин жылышы менен эгиздер бой жетип, үй бүлө күтүп, өздөрүнчө түтүн булатып кетишти. Ал арада бири-биринен кол үзбөй катташып турушту. Акыркы учурларда түгөйүнүн ичимдикке бериле баштаганын байкап калчу. 2008 жылы кеткен, мен Казакстанга барып акча иштеп, акча таап, үй бүлөмдү багам деп кеткен. Ошо ойдон анын да дайыны жок. Же казактар эмне кылды билбейм, ошо ойдон дайыны жок. Жалгыз эле кеткен, даже документтерин чыштап кетип. Майрам деген сиңдим бар, ошонун үйүндө паспорту да бар экен, военный билети да бар экен, ошо жака чыштап кетиптир. Азыр агам 70-ке чыкты. Андан бери санасы арадан билинбей эле 14 жыл өтүп кетиптир. Деги аман эсен болду экен дейт санаасы бөлүнгөн Зухра апа. Түгөйүнүн аты жөнү Дайыр Төрөгожоев. Көпчүлүктүн ичинен аны билгендер бар болуп калар деп үмүттөнөт. Кабарлап, кабарын билдирип койсун деген ой болуп атат ошого. Ошон үчүн айтып атам. Силерге ошон үчүн кайрылып атам, садаган колоюңдар. Жардам берип таап этип койгула. Кимди издеп жатасыз? Саламатчылык. Мен тай эжемди издеп жатам. Жанчарова Сайрабү 1963 жылы 25 мартта Жумгал районуна караштуу Байсак айылында төрөлгөн. 2006 жылы үйдөн чыгып кетиптир. Кетип атканда айтып кеткен экен, мен Балыкчы шаарында жанагы пастельный бельё чыгарган цехте иштейм. Менин хозяиндерим возрасттагы адамдар, врач аял өкө тең. Бирок азыркы убакта өкө тең намаз окуйт. Ошолордун үйүн астындагы подвалда 5 киши эме тигебиз дептир. Пастельный бельё тигебиз, 5 кыз иштейбиз. Анан кетеринде бул тай эжелерим адресиңди, номериңди таштап кет десе болбой коюптур. Мен тынчтыгымды албагыла. Анткени мен хозяинимме акча чогултуруп атам, үй алганга зарплатам ала элекмин, өзүм байланышам деп. Анан ошол боюнча бул дайынсыз болуп калып, баягы бул тай эжелер тараптан ар кандай жашоо шарттары менен
уақыт болып тұрды. Анан бирок 2012 жылы ошол айылдык тааныштар ошо Балыкчы шаарында жана ювелирный магазинде алтын сатып иштечи экен, ошол магазинге кирген экен бул. Кирип анан жанында кызы бар экен, кичинекей кыз экен. Ошо сөйкү карап тур. Анан ал алыстан таанып сураса, аты жөнүн айтып сураса, унчукпай эле кызды алып чыгып кеткен экен. Анан ичиндеги ба клиенттерди обслуживать этот карап артынан чыгып таппай калган экен, ошол боюнча дайынсыз. Саламатсызбы, сиз дагы Сайра бөбө жени издеп жүрөсүз, бир тууган эжекеси болосуз. Ошо акыркы жолу барганда жумгалга айтканда ошо бизге сейх ачып берген, жертөлүктө иштейбиз, өзү врач экен, бирок аялы өкө тең намаз окуган кишилер, акчасыз да ошолор чогултат деген да, анан чогултканда там алам деген. Анан кийин тиги ошондо биздин жумгалга жаңы сотко барып аткан убакыт болчу. Анан бирин серин эле кишилер да бар эле да. Анан мен өзүмдүн бир тууганымдын аялынын биринчилерден болуп алган сотканы. Ошонун соткасынын номурун алган. Ошо номурду алдым, барып туруп бизди тиги бос териге көчүрөт деген. Көлдүн бос терисине барганда өзүмдүн дайнымды айтам. Ошондо байланышып тургула, ошондо катышып тургула деген да. Анан ошо кетке акыркы кеткен бойдон ошо жок ушунга чейин белгисиз кеткен бойдон. Кошумча маалымат катарында айта кетсеңиз, кандай маалыматтар болду? Эми ошол аралыкта эч бир байланыш болгон жокпу же кимдир бирөө байланыш болгон жок? 2006 жылы чогуу чыкканбыз. Мен больницага шаарга Бишкекке көрүнөм деп балдарым менен чыккам, биз менен кошо чыккан. Бул чогуу эле шаарга баралы Бишкекке баралса болбой, эме да Кочкордо калып калган, мен Кочкордон таксиге түшүп Балыкчыга барам депчи. Анан 2006 жылы ушу кышында ушул агабыз, бир тууган агабыз, менден уул агам ооруп калып, ошону сезиптир да, өзүнүн тапчылыгы бар болчу. Кара колдогу институттун педфагында окучу, оорусуна байланыштуу толук окуп бүтпөй калган, тамыры кармап диагноз койчу, анан укол сайчы ооруган жерине. Анан 2007 ошол кышында декабрь айларында ошондо байкем ооруп калганда билиптир да, билип анан келип көрүп кетиптир. Мен Акмурталио Назира, ушул кыздардын баарынын эжеси болом. 2004 жылы баргам атчы. Менде бир эки айбы, үч айда эле жүрдү конок болуп, анан эле сый жакшынакай эле кетип калган. Бул кыздардыга жумгалга баранчы деп элечи. Мен ушу боюнча булар тигиндей мындай болуп эле эч кандай бири бирибиздин алыбызды сурай албай калдык. Анан 2006 жылы ушинтип такыр жок болуптур. Эми мен тынчым алба деткесиң, мен сага кайрылуу жасайт элем. Бүгүдө эркелетип койчу элек, айтынайын бүгү. Кайда жүрсөң аман жүр, тек эле тайыңды деле билгизип койчу айтынайын. Биз сагындык сени, кел балам, келе кой. Ошол бала бакырам күтүп атат, биз күтүп атабыз, келе кой, сагын кетейин. Бетиңен бир өөп, бир жолугушуур күн бар бекен балам, келе кой. Жогоруда сөз болгон замандаштарыбызды эгерде кимдир бирөө көрүп калса, биздин байланыш телефондоруна чыксаңыздар болот. 0312 39 16 83 же болбосо 0706 10 88 98 номерлери иштейт. Анан тышкары фейсбуктагы кайдасын көрсөтүүсүнүн өздүк баракчасына билдирүүңүздөрдү калтырсаңыздар болот. Адаттагыдай эле биз менен Кыргыз Республикасынын улуттук Кызыл Ай коомундагы үй бүлө байланыштарын калыбына келтирүү долбоору чогуу болмокчу. Салтанат айым, жумушуңуздардын кууралы жана ырахаты да бар дегендей, сиздердин жасап келаткан эмгегиңиздерди баалап келебиз. Бүгүнкү күндө бизди кандай маалыматтар күтүп турат? Саламатсыздарбы? Биз ушул кайдасын телеберүү программасы менен 10 жылдан ашык тыгыз байланышта иштеп, анан сиздер ушул бизге мүмкүнчүлүктү берип, ушул издөөгө келген, иликтөөгө келген адамдардын кайгысын тең бөлүшүп, издөөдө оперативдүү, эффективдүү иштегенде кызмат көрсөтүп жүрөбүз. Бизде чынында издеп жакындарын каяка кеткенин, кайсы жерде экенин билбей кайгы менен жүргөн адамдар көп. Анан биз издөөдө көп
инструменттерибиз бар. Анан теле берүүгө келгенде ушу жалпы теле көрүүчүлөргө мындай информация берип кетелик деп эле ушул теле берүү аркылуу долбоорун алкагында жумуш алып барып атабыз. Издеп келип, анан кайра ошол эле изделип аткандардын мындай убактысы аябай узак болот экен да. Мына былтыр пандемия убак болгон убакта биз алабыз арыздардычы, жер жерлерден арыздарды алабыз. Анан арыздарды биз атайын бүткүл дүйнө жүзүндө Кызыл Крест жана Кызыл Ай коомдорунун ушул издөө, иликтөө, үй бүлө байланыштарын калыбына келтирүү долбоору бар да. Ошол жерде ушу биздей болгон кызматкерлер бар, ошондой болгон тиги волонтерлорубуз бар. Анан былтыр баягы көптөн бери изделип жүргөн кейстерибиз бар болчу да, 100 ашык дайынсыз жоголгон эмгек миграциясына кетип, дайыны жок. Ошолорду көбүнчөсү энеси издеп аткандар да бар да. Анан ошолорду күчөтүү боюнча биз эл аралык миграция уюмдары менен дагы кызматташыбызды күчөтүп атабыз да. Көрсөтүүбүзгө кайрылгандардын арасында Кыргызстандан эле эмес да жарандарыбыз. Башка өлкөлөрдөн дагы чыккандар бар, э? Атасын, апасын Кыргызстандан издегендер бар мисалы үчүн. Алардын арасында дагы Германияда азыркы учурда жашап иштеп жаткан Наталья да кайрылган болушу керек силерге. Биздин бүткүл дүйнөлүк Кызыл Крест жана Кызыл Ай кыймылында атайын сайт бар. Бул экранда көрүнүп турат. Ушул сайт аркылуу бизге сырттагы башка өлкөгө көчүп кетип же башка өлкөдө жашап аткандар Кыргызстандын ичиндеги адамдарды издөө болот. Ошондойдон бизге былтыр Германиядан түшкөн болчу. Ал кишинин атайын алган арызы менен кайрылсак табылбай атат. Ошон үчүн ушу теле бери аркылуу кайрылып көрөлүк дедик да. Анткени атайын видео жөнөтүп жибериптир. 22 жылдан бери ушу азыр чоңоюп атамды издеп аттым эле деп. Анткени бизге чыны сырттан түшөт дагы. Анан ушул табылып билгендер болсо кайрылса, 22 жылдан кийин жолугушуусу болсо деп күтүп атабыз да. Я родилась 14 июня 1988 года. Канте, Кыргызстан, Кант. Я ищу своего отца. Его зовут Валерий Алемский. Родился он 29 июля 1961 года в Юрьевке. Бул сапарыбызда кайрылуусун жасаган Наталья Чүй областындагы Кат шаарында төрөлгөн. Кантта анын жакшы көргөн достору бар болчу. Атасы Валерий Алемскийнин сагынганын дагы айтат. Ал кишинин Юрьевка деген айылда карындаштар бар эле. Наташа апасы менен Германияга кеткенде 10 жашта болчу. Андан бери 22 жыл өттү. Валерий Алемский 59 жашта Кант шаарында жашаган. Ысык-Ата районундагы Юрьевка айылында туулган. Көптөн бери үмүт кылып күткөн кызы жана апасынын кайрылуусуна атасы жакынкы аралыкта кабарын билдирет деген үмүттө. Я прошу вас, может вы, если его где-нибудь видели несколько лет назад или может сейчас как-то какие-нибудь информации, если у вас есть, то пожалуйста, помогите мне. Көп жылдардан бери бири-бири менен жолугушпай, анан кийин кайсыл бир убакта келип мекенине кайтып, үй бүлөсү менен чогуу болгон учурунда кыялдары, мүнөздөрү өзгөрүлөт дегендей ортодо тил табыша албай калган мезгилдери болот. Мисалы үчүн ошол кезекте сиздердин жардамыңыз тарабынан зор болушу керек. Улуттук Кызыл Ай коомунда психосоциалдык колдоо кызматы бар. Ошол жактан биз адамдарга өзүбүздүн психологиялык жана социалдык муктаждык болсо ошолорду көрсөтөбүз. Адамдар менен сүйлөшкөндө аларга практикалык жардам көрсөтөбүз да. Аларга суу керек болсо сууларын алып келип, эгерде үшүп калышса одеялар, кийим-кечек же эме кийим-кечектерди же одеяларды жаап коебуз да үстүнө. Же жакын туруп телефон аркылуу байланышабыз десек, биз телефон аркылуу алардын туугандары мисалы үчүн биякта Кыргызстанда болгон туугандары менен байланыштырып ошол жактан сүйлөшүп өзүнүн жакшы сезип калышат да. Мынакей ардак көрүүчүлөр, эгерде кимдир бирөөнү жакындарыңыздардын ичинен издеп жүрсөңүздөр, сөзсүз түрдө ушул инструментке көңүл бурушуңуздар керек.
Биз жөнүндө кичине маалыматтарды окуп койсоңор болот. Андан кийин дагылды кете берип, пункттар бар да, ошолорду окуп, эгерде өзүңүздүн жакын үй бүлөлөрүңөрдү же туугандарыңарды издесеңер, биринчи эмени басасыңыз, андан кийин дүйнөлүк согуштан кийинки туугандарыңар болсо, аларды издесеңер болсо, экинчисин басасыңар. А үчүнчүдөн, эгерде сатылып адам сатуу болуп калса, үчүнчүсүнө басып, анан кийинчерээк анкетаны толтурсаңыз болот. Дагы справочник мигранта деген тиркемебиз бар. Ошону өзүңүздүн телефондоруңуздарга көчүрүп алсаңыз болот. Ошол жагында биздин өкүлчүлүктөрдү, Кызыл Ай, Кызыл Кресттин өкүлчүлүктөрдүн даректери бар. Анан биздин консульствонун дареги же диаспоралардын дагы даректерин алар менен ошол тиркеме аркылуу эметсең байланышка чыксаңар болот. Рахмат сиздерге. Эмки коногубуз сиңдесин Украинадан таап, жакынкы арада жолугушууга камынган Абдраимова Батма эжебиз Талас областынын Карабуура районунан келип отурат. Анда эмесе тосуп алалы. Саламатсызбы эже? Келиңиз отуруңуз. Батма эже, бир тууганды сүйүүгө эч ким чек кое албайт дешет го. Кандай дейсиз? Ооба, саламатсыздарбы? Ооба, бир туугандан артык эч ким болбойт. Мен азыр ушул убакта ушул сыноону биз бардык бир туугандарыбыз башыбыздан өткөрүп отурабыз. Мен ушу биз Талас областына караштуу Карабура районунун Карасай айылында жашайм. Жок жерде жүргөн бир тууганыңызды абдан сагынсаңыз керекчи. Ооба, сагындык. Кудайыма шүгүр, ушу сиздердин программанын Кызыл Ай коомунда иштеп жаткан өкүлчүлүктөрдүн жардамы менен биз азыр жакын бир ай болду, бир аз байланышып телефон аркылуу сүйлөшүп турабыз. Аябай жакшы мүмкүнчүлүк таап бердиңиздер. Рахмат. Ошол жолукпаганыңарга канча аралык болуп калды ордодон? 25 жыл өтүптүр. 95 жылы келип кеткен да бул сиңдим. Анан кайра ошол иштеп көрүнүп калгандыктан ошол жакта кайра кайрылып кеткен. Биз 2017 жылы ушу бир туугандык байланышты үзүп алдык. Батма эже, өзүңүз айтып отургандай издеп таап аракетиңизге береке болуп, мына азыр кубаныч менен биздин студиябызда өзүңүздүн маалыматыңызды айтып бөлүшүп отурасыз. Кайда болсоң сени ойлоп күткөн ата энеңден кийин эле бир тууганың экен, бир бооруң экен. Мына ушул сиңдиңиз Дымашок Батима Акановна миграция департаментинин кызматкерлери менен өзүңүз айткандай эле алардын жардамы аркылуу Украинанын Донецктеги аймагынан табышкан экен. Сүйлөшүүгө даярсызбы? Ооба, даярмын. Мунара, сен сүйлөй бер азыр эме. Сен кандай жардам бергендериңди сүйлөй бер айлана. А, сиз азыр студияда отурасызбы? Ооба, ооба. Эме, ушу Батиманын ушундай жолуктуруп калдым. Кыргыз экен, анан жардам берди. Ушу үч неделе ушу бир үйдө кармадым, кийин Красный Крестен жардам берип ошол аркылуу квартира чыгар, азыр ушу квартирада жашап атышат. Макул, рахмат. Рахмат, Мунара айланайым. Миң мертебе ыраазыбыз. Бардык ушу бизге жардам берип аткан Кызыл Ай коомунун өкүлдөрүнө, диаспоранын балдарына ушу Донецкийде жардам берип сиңдиме кабар алып турушат. Ушул элчилик, консульстводон элчилик бар Азамат Кабаев айтып кетейин. Ошолор Украинадан дагы кабар алышып, бардыгы биргеликте документин жасашып жатышат. Буюрса Кудай кааласа бир айдын ичинде ушул жака сиңдим ден соолугу жакшы болуп ушул самолетко отура ала турган болсо эле бул жака алып келип беребиз дешип атат. Ушуну менен кайдасын көрсөтүүсү сонуна чыкты. Биздин ар бир чыгарылышыбызды YouTube каналынан жана КТРК Чекит KG сайтынан көрө аласыздар. Жакын адамдарыңыздар, жаныңыздарда болсун.